А, машалла. Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн Бишкектен, Сокулук районунан Европа жылкысы сатууга чыкты. Бул жака жетиле бериңиз. Мынандай тору кашка, эки буту ак болгон өспүрүм экен. Бунун документтери бар, бери кайтара бериңиз. Документтерин мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Мына, кашкасы бар, кашкасы ушундай узун кашка. Анан мына артыңкы эки буту ак, мына көрүнүп жатабы. Туулган жылы болсо 28.05.2023 жылкы, сласка деген порода экен. Мына жетиле бериңиз ары бери чуркатып. Ден соолуктары, ичип жештери баары жакшы дейт. Азыр мына жер муз болгонго бир аз тайгаланып жатат. А так мына документтери баары жогу далили менен. Европа жылкысы, сласка порода, туугандар. Азыр буту колдорун дагы мен жакындан бир сыйра көрсөтүп. Бою канча чыгат дедиңиз? 1,55 чыгат, а? Бою 1,55. Кармап туруң эми, ошол жерге жакыныраак токтотуңуз. Буту колдорун эми көрсөтөлү. Мына, жакыныраак кармап туруп, буту колдору таза жаныбардын, а. Мына, буту колдору, мына муундары, төштүн кеңдиктери, мына байкап көрөсүздөр. Мына, буту колдорунда кемчиликтери жок, туугандар. Ары могу машинаны өткөрүп ийели дагы, анан калган маалыматты дагы улап көрсөтөлү. Ябайка, бул үйрөтүлгөн эмес, а азыр, а үйрөтүлгөн эмес. Мына жаныбар. Бунун баасын канча деп айтасыз? 13 000 доллар, а? Баасы 13 000 доллар, туугандар. Мына, документальный Европа издегендер болсо, бою 1,55 таза чыгат деди. Көрүңүздөр, бүгүн Сокулуктан болду чыгарылыш, Сокулук району, Чүй областында.